Салам, достор, кандайсыздар? Азыр жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтта эң кичинекей тариф 8 доллар экен. Биз азыр ушул тарифти алабыз. Бул жерди басып, анан бул жерден адрес алып, ушул адреске 8 доллар которуп алабыз. Анан биз үчүн мындай VIP ачылат. Бул жака кирип, анан бул жерден адрес алып и бул жерден тапшырма аткарабыз. Аткарып алдык. Эми ушул акчаны чыгарып көрөбүз. Ошондо 8 доллар салып, күнүнө 3,5 доллар иштесек болот экен. Азыр ушул акчаны чыгарабыз. Достор, акча чыгарыш үчүн биз Bybit биржасынан адрес алып жатам. USDT TRC20нын адреси керек. Азыр бул жерди басып алам. Мына, достор, 3,5 доллар деп жаздым. Бул жерге адрести койдум, анан бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын. Акча успешно кетти. Акча түшкөнчө мен сиздерге VIP тарифтери боюнча маалымат берип турайын. Мына, VIP 0 тарифинде күнүнө 0,01 центтен иштесеңиздер болот экен. Ал эми VIP 1де 8 доллар салып, күнүнө 3,5 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 2де 38 доллар салып, күнүнө 18 доллардан. VIP 3тө 88 доллар салып, күнүнө 44 доллардан. VIP 4тө 188 доллар салып, күнүнө 99 доллардан. VIP 5те 388 доллар салып, күнүнө 210 доллардан иштесек болот. Калган тарифтер менен дагы таанышып чыксаңыздар болот. VIP 11ге чейин бар экен тарифтер. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана VIP 1 тарифин сатып алдык. 8 доллар салып, 3,5 доллар иштеп, аны чыгарууга койгонбуз. Мына, 13төн 41 мүнөт өткөндө 3,5 доллар чыгарууга койгонбуз. Мына, биздин балансыбызга 3,5 доллар эч кандай комиссия албаптыр, толук бойдон келип түштү. 2024-жылы 04-ай 29, 13төн 41 мүнөт өткөндө түштү. Ошондо автоматически түшөт экен. 13төн 41 мүнөт өткөндө чыгарганбыз, 13төн 41 мүнөт өткөндө түштү. Анан, достор, дагы кошумча иштейм десеңиздер, мынакей, бул жерди басып, ушул жака кирип, ушул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырып, дагы кошумча акча тапсаңыздар болот. Себеби үч линия менен акча түшөт: биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Командадан дагы. Ошон үчүн команда түзүп да иштегениңиздер жакшы. Ошол, достор. Анан кошумча суроолоруңуздар болсо, админ менен байланыштаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Акча салуу үчүн бул жерди басып, ушул жака кирип, адрес алып, ушул жака акча салып аласыздар. Бул жакта акча салып иштейбиз, достор, ошондуктан риск көп, риск бар. Өзүңүздөр көргөндөй, VIP тарифтеринде чоң процент менен төлөп берет, ошондуктан риск дагы чоң. Мен сиздерге эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Ашыкча акчаңыздар болсо гана же рискке даяр гана акчаны салып иштесеңиздер болот. Себеби риск деген сөз, сайттын канча иштешин эч ким билбейт. Ошондуктан рискке даяр гана акчаны, эгерде иштейм десеңиздер, салып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.